Бүгүнкү концерттин ээлерине бир жакшы кол чаап коелучу, урматтуу апалар, урматтуу окуучулар. Бүгүн мына өзүңөр көргөндөй, мен алдын ала кечирим сурайм, бир аз жумуштар менен кармалып калдым, бирок сонун акыркы ырыңарга күбө болдум. Абдан жакшы балдар, кыздар. Чындыгында 9-май быйыл 80 жылдык мааракеси өтүп жатат өзгөчө Россия мамлекетинде. Анан биздин кыргыздарда дагы биздин адамдарыбыз катышып, ушул кандуу согушка катышканын силер билесиңер. Анан бүгүнкү иш чара Бекташева Жанар эжеке, тынчыраак, окуучулар, абдан сонун. Эми эжекенин ишмердүүлүгүндө сөз жок, чындыгында абдан жакшы. Бул деген мен бул класска дагы сабак берем. Кечээ эле айтып аткам, качан эмне болуп жетиштиң депчи. Анан эжекенин чыгармачылыгында, анан баягы сайыпкери күчтүү болсо, күлүк күлүк чыгат дегендей, эжекеси күчтүү болсо, окуучусу да ошого жараша да. Абдан сонун кыздар, балдар, аябай сонун концерттик программа тартууладыңар, эң жакшы. Анан бүгүнкү ошол 9-май биз каникул болуп калганына байланыштуу эртерээк берип атабыз. Майрамыңар кут болсун, балдар! Дүйнөдө согуш болбосун. Эң сонун мына өчпөс отуңардан баштап, тим эле сонун көрсөтмө куралыңар дагы, макетиңер дагы абдан жакшы жасалган. Эжекенин ишине чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Анан бизге, мен дайыма айтып келем, ушунча балдарды гана сулуу кылып, эжекелер, балдарды карасаңыздар, арттан жакшынакай кылып сахнага алып чыгып берип аткан ушу биздин Макмалдын ата энелерине да терең ыраазычылык билдирем. Мына өзүңүздөр көргөндөй, биздики өзү топ балдар да, урматтуу апалар, топ балдар.